Ак Тилек конушунан эки кабаттуу там сатылат. Ай сайын 200 000 сом киреше түшүп тура турган бизнеси менен, туугандар. Мынакей, силерге ориентир бул жер Орозбек эле чыга турган болсок, центрга кетип калабыз. Мынакей, бул жерде старый толчок, старый толчоктон эле оң жак бетке бурулуп туруп, 100 метрден кийин солго бурулсаңыз, ошол жерде там жайгашкан. Анда эмесе кеттик, тамды чогуу көрөлү. Ак Тилек конушунан 7,5 сотук участогу менен 200 квадрат болгон ушул там сатылат. Ай сайын 200 000 сом киреше түшүп тура турган бизнестери менен экен, туугандар. Мынакей, көрүп тургандагыдай эле, бул жерде магазини бар экен, туугандар. Магазинден күн сайын кыйла көп акча түшүп турат. Андан тышкары бул жакта квартирасы да бар экен, туугандар. Сегиз квартира, сегиз квартиранттан ай сайын аяктан дагы көп акча түшүп турат. Үйдүн аркасында болсо баня бар экен, общий баня, анан кийин семейный баня, туугандар. Общий баарына биригип ай сайын 200 000 сом киреше түшүп турат экен. Үйдүн асты болсо, мынакей, асфальт жол болгон, канализацияга кошулган, газга уланган. Участокто болсо правильный форма. Участоктун размери: көчө тарабы 26 метр, арка тарабы 27 метр. Магазиндин ичи болсо аябай жакшынакай, туугандар. Мына бул жактан агылып келет бул кошуналардын баардыгы сиздин магазиниңизге. Границалардын баары такталган, вороталар салынган, точный дарек. Мынакей, көрүп турасыздар, ушул даректи жазып эле ушул жерге келе бересиздер. Үй болсо, мынакей, көрүп тургандар, аябай кенен. Мынакей, бул жак бетинде болсо квартиралары. Бул жерде сегиз квартира бар экен, туугандар. Сегизинен ай сайын ар бирине ар кандай төлөйт экен ушул жактан. Андан тышкары, мынакей, бул жерде болсо банясы. Банянын ичи дагы аябай сонун жасалган, туугандар. Келип эле ушул баняга түшүп, семейный дагы, общий дагы баня экен. Ушул жерден силерге дагы көп акча түшүп турат. Үйдүн аркасында дагы кенен местолору бар. Үйдүн асты болсо, мынакей, кенен, көрүп тургандагыдай эле. Үй болсо 175 квадрат метрди түзөт. Эки этаж болуп салынган, эки этаждын ортосу монолит куюлган, туугандар. Кирпич менен салынып, аябай жакшы, мынакей, деңгээлде турат. Участогу 7,5 сотук, кызыл китеп, техпаспорт, баардык документтери менен. Үйдүн аркалары, территориялары аябай кенен, 7,5 сотук, туугандар. Баня, мынакей, квартира, бизнес, ошол эле магазин бизнестери менен ай сайын силерге 250 000 сом киреше түшүп турат. Биз деп үйдүн ичине кире турган болсок, мынакей, бул жери холл экен, туугандар. Бул жак бетинде кладовка. Түз басып оңго бурула турган болсок, бул жери кухнясы экен. Мынакей, көрүп турасыздар, азыркы учурда кухнясын бөлөк комнатага көчүрүп, бул жак бетин спальня кылып койсоңуздар болот. Бул жак болсо, мынакей, жаңы кухнясын салган экен, жапжаңы орнотулган экен ушул жака жаңы кухня. Кухнядан топкага чыгып кетесиздер. Отопление газ менен дагы, көмүр менен дагы жылытып бересиздер. Бул жакта болсо санузел, мынакей, душтары сонун, мынакей, мощный болуп жасалган. Андан тышкары, мынакей, бул жак бетке кире турган болсок, бул жери холл, оң жак бетинде болсо, мынакей, зал. Залы дагы аябай кенен, ремонту аябай сонун залдыкы. Үй болсо 175 квадрат метр түзөт. Ушул холлдон, мынакей, магазинге дагы чыгып кетересиздер, туугандар. Мынакей, магазинге чыгып кетересиздер, магазинден соода кыла бересиздер. Коноктор болсо сырттан келе берет соода кылгандар. Анан бул жерден чыксаңыздар эле, экинчи этажга ушул жерден көтөрүлүп кетебиз. Этажга көтөрүлө турган болсок, бул жакта бир, эки, үч, төрт спальня бар экен, туугандар. Баасы болсо договорная дейт. Хозяин менен өзүңүздөр сүйлөшүп, баасын чечишип туруп, анан кийин сатып аласыздар. Мынакей, бул жерде дагы бир спальня. Андан тышкары, мынакей, бул жерде дагы бир спальня. Андан тышкары, мынакей, бул жерде бир спальня. Экинчи этажда төрт спальня. Отопление газ менен дагы, көмүр менен дагы жылыйт. Байланыш телефону болсо 0767 0059, 0767 0059. Дагы бир номери 0705 46 20 42, 0705 46 20 42 номерине байланыша бериңиздер.